Атыр сеп, жипаржыт сеп. Дайым жипаржыт себинип жүр. Ким үчүн? Көчө үчүнбү? Көчөдөгү эркектер үчүнбү? Башкаларды вниманиясын өзүңө буруш үчүнбү? Жок, күйөөң үчүн. Күйөөң сенин жаман жыттабасын эч качан. Жаман жыттабасын. Бүгүн таң калам, кымбат тухилерди, кымбат атерлерди башкалардын алат дагы көчөгө себеп чыгат да. Бардыгы каратыш. Күйөөң үчүнчү. Келип баягы жыртык шляпкасы менен жыртык көйнөгүн кийип алат күйөөсүнүн алдында. Жок, андай болбош керек. Сенден күйөөң эч качан жаман жыттабасын. Дайым жыпар жыттасын. Таза жүр, эже карындашым. Сага тартылат. Качан ар дайым сеники болот, качан сенден жыпар жыт келип турса. Пайгамбарыбыз айтты, Райхан сага бирөө берсе алгын дейт. Райхан жыпар жыт дейт. Жыпар жытка кеткен акча ал ысырап болуп эсептелбейт. Жыпар жыттанга аракет кылышыбыз керек. Колтугу сасып турса, терде бир жери сасып турса, көңүл сөзсүз түрдө калат. Муну аялдар деп мисал келтирип атам, бирок эркектер дагы өзүгө тиешесин алыш керек. Эркектер дагы таза жүрүш керек. Атыр себип жыпар жыттуу болуп жүргөнгө аракет кыл. Күйөөңдүн туугандарын сыйла. Күйөөңдүн бир туугандарын сыйла. Кээ бир ушундай келин болуп келет, башка болот. Өзүнүн туугандары келсе, бүт подвалдагы компот вареньясын баардыгын алып чыгат, сыйлайт, сонун кылат. Бирок ошо күйөөсүнүн ата энеси келсе, кээде жек көрүү, кээде көрө албаслык, кээде башка маселелер болот. Күйөөңдүн бүт жакын бир туугандарын урматта сыйла. Күйөөңдүн жакындарын урматта сыйла. Мындайсыз болбойт. Урматтуу эже карындаштарым, күйөөңдүн ата энеси ата энеңдей болуш керек. Ошо кайненелер өзүңөрдүн кызыңардай көргүлө келиндерди. Келиндер силер дагы өзүңөрдүн апаңардай көргүлө, ошол учурда эч кандай маселе болбойт. Болбош дагы керек. Аз болсо да шүгүр кыл. Күйөөңдүкү аз болуп атат, зарплатаң аз, аның аз, мунун аз деп наалыба. Урматтуу эже карындашым, наалыштан эч бир пайда жок. Байкасаңыз мында отуруп алып, ушунча наалыдыңыз, сизге бирөө бир сом бердиби? Же бир ишиңиз бүтүп калдыбы? Наалыш менен, кайгырыш менен, отуруп алып ыйлаш менен эч бир жумуш бүтүп калбайт. Ошондуктан аз болсо да күйөөңө ар дайым шүгүр кыл. Сиз сонусуз, сиз сонусуз, мактаганды үйрөн. Кадыр бактаганды үйрөн. Эркектин ооматына кепилдик берип болбойт. Бүгүн кыйналып жүрсө, эртең сонун миллионер болуп кетиши мүмкүн. Бүгүн миллионер болсо, эртең бомж болуп калышы мүмкүн. Буга эркектин ооматыга, эркектин мындайча айтканда акчасына эч ким кепилдик бербейт. Бир күндө өнүгүп, бир күндө өлүп калышы мүмкүн. Ошондуктан күйөөңдүн некен аз болсо да зарплатасы башкасы шүгүр кыл. Анын тескерисинче аз деп мага мынча сом бербей атасың деп наалыштын ордуна ага жардам бергенин жолдорун үйрөн. Кесиби мисалы үчүн юристпи? Юридик компания ачайлы, кем мына жерден офис алайлы, кем мындай кылайлы деп тартканды үйрөн. Күйөөң мисалы үчүн бизнесменби, сен мобилеграфсыңбы? Кем мындай тартып берейин сага, кем мынтип сүйлөп берейин, товарыңды чыгарып берейин, сатып берейин деп күйөөңдү колдогонду үйрөн. Буттан тартканды үйрөнбөй. Кээ бирөөлөр бар, кичине колу кыйналып калса, тили кыйшаңдай баштайт. Болду деп баштайт. Ойношо баштайт, Эринин бир кылып аткан ишини колдогонду билбейт. Ар дайым буттан тартайт. Бирдеке көбүрөөк болуп калса, намкөр боло баштайт. Шүгүр кылганды билбейт. 1000 жолу жакшылык кыласың, бир жолу жок деп койсоң болду да эми. Сен ушундайсың, сен пассың, ылдыйсың, төмөнсүң. Ар кимге сүйлөбөгөн эч ким калбайт. Бүт жайып чыгат бул маалыматты. BBC азаттыкта булар. Аз болсо да шүгүр кыл. Башкарам дебе. Кээ бир эркектер барго, мен үйлөнсөм аялымды желкемде көтөрүп жүрөм дейт. Анан аял айтат, өтө жакшы да, өзүң акырын башыңызга чыгып алам эми дейт. Башкарып алам дебе. Качан сен баш ийсең, урматтуу эже карындаш, ошондо башка чыгасың. Мен мисалы бирөө мени урматтап сыйласа, анан мен башка көтөрөм. Өзү намкөрлүк кылса, мен анан неге сыйлашым керек? Жөнөкөй эле маселе. Качан сен урматтасаң, сыйласаң, сыйлуу урматтуу болосуң. Аял киши тарыхта сонун модель кыз болгондугу үчүн, красавица болгондугу үчүн, фигурасы сонун болгондугу үчүн, төштөрү жакшынакай чыгып калгандыгы үчүн, же сонун кийимдерди кийгендиги үчүн тарыхта калган эмес. Тарыхта калган сонун балдарды, красавчик балдарды, манасай балдарды төрөп тарбия кылгандыгы үчүн. Же сол манас сыяктуу балдарга өмүр жолдош болгондугу үчүн. Канекей энебиз, кандын ичинде жүрөт деп кан деп ат коюшкан, канекей энебиз деп. Курман жандатка мисалы үчүн. Ошондой экен урматтуу. Курман жандатка. Ал курман кылды бүт өзүн. Өмүрүн, жан дүйнөсүн, өзүнүн баласын
Балам өлümгө тике кара деп айтыш бул кайсы эненин колунан келет азыр? Эне өзүнүн баласын кечип берди го өмүрүн. Өзүнүн мекени үчүн, өзүнүн эл жери үчүн. Мына байкасаңыз мына терең сабактар бар, урматтуу жакындаштарым. Башкарам дебешиң керек экен, башкарылышың керек. Күйөөңө итаат кыл. Нафил орозо кармайм десең жада калса күйөөңө уруксат болуш керек. Бүгүнчү уруксат берип болсо өзүм кеттим деп күйөөсүн сен дегендер бар. Сен деп сүйлөт. Могу шаарда бишкекте көбүнчө күбө болуп калам. Сен деп сүйлөт күйөөсүн. Ал барбы жокпу ар дайым сыйлап, урматсыз сый болуш керек күйөөңө. Ал мисалы подружкаңа башканын алдында күйөөң жок учурда сен деп сүйлөп атасыңбы? А? Мына мындай деп атат, мына мындай деп атат деп күйөөңдү сен деп сүйлөп атасыңбы? Сен ойлоп атасыңбы ошо подружкаларың бир күнүңө жарайт деп. Аны сени сыйлайт, урматтайт деп. Ит күнүн башына салат ал. Алар сен үчүн дос эмес. Сен өзүңдүн сүйүктүү адамыңды мынтип сен деп сүйлөсөң, жамандап сүйлөсөң, алар кака тебип отурабы? Ал сага качан дос болуп берет? Эч качан. Алар эртең кичине чөкүн башыңа түкүрөт алар. Ошол учурда түшүнөсүң, күйөөм экен деп. Ар дайым барбы жокпу сыйлап, урматтап, сүйгөндү үйрөн. Мен ушул жерде бир окуяны кошум келип атат. Ибрахим пайгамбар өзүнүн баласы үйлөнгөндөн кийин эшигине келет экен. Келсе, келини бар. Келини эшикти ачат. Не кылат? Балам барбы жокпу? Бул барбы жокпу деп сурайт. Бул тааныбайт келини. Бирок бул барбы деп баласын сураган учурда баягы келин азыр жок эле үйдө дейт. Андан кийин жашооңор кандай болуп атат? Проблемалар жокпу деген учурда баягы аял наалышты баштайт. Ал жок, бул зарплатасы аз, анысы аз, мунусу деп бүт наалыйт да Ибрахим пайгамбарга. Андан кийин баягы келинге карап туруп, бул келини атасы экенин билбейт. Ошон үчүн алып атат да. Ибрахим пайгамбар карап туруп, бир адам келди зыяратка. Эшиктин туткасын, эшиктин кармагычын алмаштырып кой деп айтып койду. Күйөөң келсе айтып кой бул сөздү дейт дагы. Бул сөз сага аманат деп туруп аракет эт. Анан бул сөздү келип аялы айтат. Бир сапардагы бир өтө күчтүү сакалы, нурлуу бет жүзү ушундай адам келди дагы ушундай деди, эшиктин кармагычын алмаштыр деди. Деп баягы бала түшүнөт дагы, аялда жообун берип башка аял алып келет. Күндөр өтөт. Ибрахим пайгамбар дагы конокко келет. Келгенден кийин баягы аялдан сурайт. Жашооңор кандай болуп атат деп. Жашоо сонун, күйөөм золотой адам ушундай дегенден кийин эшиктин туткасын бекем карма деп күйөөңө айтып койгон деп айтат. Күйөөсүнө бул нерсени айтат. Туткасын бекем кармагын, эшиктин кармагын катуу кармагын деп айтып кетти ушундай адам десе, ошол учурда бардык нерсени түшүндүрүп айтып берет. Эшикти алмаштыр дегени биринчи ажылда катын, намкөр катын, аны айдагын, жакшыраагын алып келгин. Сени туткасын бекем кармагын дегени сен жакшы аял экенсиң деп дагы жакшыраак, жакшы маселелерди, жакшылыкты өтө көп кылган экен да. Намкөр болбошубуз керек экен. Барбы жок гыйбатын кылбашыбыз керек экен. Бул мындай, алындай, сен деп башкарам дебешиң керек экен, итаат кылышың керек экен. Жөн эле пайгамбарыбызды карасаңыз, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды хадис энебиз кандай колдоду? Бардыгы душман мындайча пайгамбарыбызга күндө риск да, күндө өлүм күтүп турган. Ар бир саатта өлүм. Бүт айыл ушул дүйнө жүзү каршы чыгып турган пайгамбарыбызга. Өлтүрөм деп турган. Бүт бардыгы киллелер мындайча айтканда бандиттер ошонун аркасынан түшүп калган пайгамбарыбыз. Азыркы тилмен айтканда. Өлтүрөм деп турган. Бирок ошол учурда дагы хадис энебиз туруп берди го. Өзүнүн малкы менен, жан дүйнөсү менен, өзүнүн бүт бардыгын арнап туруп берген хадис энебиз болду. Сен күйөөңө ушундай болушуң керек. Бүт өзүңдү арнашың керек. Күйөөң дүйнө жүзүгө каршы чыгышса сен ок ташып кызматын кылышың керек, тамак ташып. Күйөөң менен дайым бирге болушуң керек. Бүгүнчү кичине кыйналып калсам кетип калам да. Күйөөгө тие элек ажырашыштын вариантын ойлоп коет. Ажырашып кетем, мындай кылам деп. Кыздарда ушундай түшүнүк бар бүгүн. Өзүм квартира алып коюп анан турмушка чыгышым керек. Неге десең? Күйөөм менен ажырашып кетем го. Күйөөм азыр карабайт баары, ошондо квартирага чыгып алам дейт. Мына түшүнүктү карасаңыз, урматтуу мекендештерим, бүт өзүнүн арнаш жок. Үйлөнүшүң керек. Үйлөнгөнүңдө береке бар. Аял киши турушу береке негизи. Аял киши турушу береке. Үй алып берсең, үйүңдү берекелүү кылат. Балдарыңды тарбия кылып берет. Акча берсең, акчаңды көбөйтүп берет. Эгер берекелүү аял болсо. Урук берсең,
Biz buğdaylardı sebебimiz talalarga soну көбөйтүп берет го талалар. Урук бересин аялыңа, аял бала кылып төрөп берет. Көрдүңүзбү? Кайсыл жактан инвестиция кылсаңыз аял киши берекени алып келет. Ошондуктан үйлөнгүлө бойдок жигиттер, анан аялдар бул маселелерди караңыздар. Өзүңүзгө тиешелүүсүн алыңыз. Үйлөнүшүң керек. Берекелүү аял, бейишке кире турган аял кандай дегенде пайгамбар жоопто айтып койгон нече акыда. Берекелүү бейишке кире турган аял кандай десеңиз, күйөөсүн наразы кылып койсо, күйөөсүн капа кылып койсо, карынтып койсо, келип колдорун кармап, сиз ыраазы болмоюнча мен уктабайм деген аял. А бүгүнчү кичине массаж кылып берип кой десе, жок, андай мындай. Колум ооруп атат, мунум ооруп атат, анум ооруп атат. Кичине курманчылык болуш керек эже карындаштарым. Бул эркектерге дагы тиешелүү.